Китеп, бир ууч үрөн, бир кумура суу. Илгери чыгышта бир адам жашаптыр. Ушул адам акылы ашып ташыган даанышманга келип, мынтип сураган экен: балдарым бактылуу болуу үчүн эмне жасоом керек? Даанышман мынтип жооп бериптир: эгер балдарым токчулукта жана жыргалчылыкта бир күн жашасын десең, анда алардын куржунуна тамак аш салып бер. Бирок мындай жыргал бир күн гана созулат. Эртеси алар эмне жегенин унутуп калат. Эгер балдарым жыргалчылыкта бир жума жашасын десең, алтын жип менен кыюуланган кымбат кийим кече сатып бер. Бирок бир жумадан кийин бул кийим жаңы экени унутулуп, эски буюмдай эле эсептелип калат. Ата катары жасаганың текке кетет. Эгер балдарыңдын бактысы бир айга созулсун десең, аргымак сатып бер. Бирок бир нерсени унутпа: бир айдан кийин аргымакты жоорутуп, эшек катары минип калат. Эгер балдарымдын жыргалчылыгы бир жылга улансын десең, аларга жакшынакай үй салып бер. Бирок унутпа, жыл өтпөй алар бул үйгө көнө түшөт да, короо жайыңды жакшылап карабай калат. Эгер балдарым өмүр бою бактылуу жашасын десең, алардын куржунуна 3 нерсени салып бер. Китеп билим булагы, бир ууч үрөн токчулук менен талбаган эмгектин белгиси, бир кумура суу эркиндиктин жана жашоонун белгиси. Ушинтип байыркы акылмандардын акылы боюнча, адамдын бактысы, адамдын руханий эркиндиги билимге, эмгекке байланыштуу экен. Кызым, билимдүү, интеллектүү болууга өмүр бою умтул жана жөнөкөй, ийкемдүү, айкөлдүктү да кошо ала жүр. Анткени жөнөкөйлүк жана айкөлдүк интеллектүүлүктүн дайым ишенимдүү шериги болуп калган. Изденүүдөн, эмгектенүүдөн тайсалдаба. Жакшы ойлорду багып, изги, таза тилектер тирегиң болсун. Аруу тилектен максат, максаттан эмгек, эмгектен үзүр жаралат. Таза тилек, жан аябаган эмгек сабырдуулук, түбөлүк бактылуулуктун үрөөнүн себет. Үй бүлөнүн куту аял. Эгер аял терең билимдүү, интеллектүү болсо, анын жарыгы, таасири балдарына да тиет. Үй бүлөдө жылуу, өз ара түшүнүүчүлүк мамиле түзүлөт. Бул үй бүлө ооматтын, ынтымак ырашкерликтин эң бийик жолу. Интеллектүү болууга өмүр бою умтул.